саламатсыңарбы менин сүйүктүүлөрүм? Кырдаалга байланыштуу аралыктан окуу менен кезектеги тарбиялык саатыбызды баштайбыз. Азаматты жыгытат, начар болсо ден соолук. Аштык кулдун ыргытат, начар болсо ден соолук. Балдар, өздүк гигиеналарды сактап жатасыңарбы? Өздүк гигиена демекчи балдар. Бүгүн силер менен тазалык жөнүндө сөз кылууну чечтим. Бүгүнкү тарбиялык сааттан темабыз тазалык ден соолуктун булагы. Деги эле тазалык менен ден соолук балдар. Булар бири-бири менен тыгыз байланышта экен. Себеби эгер биз тазалыкты сактаган болсок, анда ден соолук үчүн кам көргөн болот экен. А эгерде ден соолугубуз чың, акылдуу, эстүү балдар болсок, анда биз дайыма тазалыкты сактайт экенбиз балдар. Тазалыкты сактоо үчүн балдар антисептик, самын, эң негизги каражаттар болуп саналат экен. Ошондуктан бул каражаттар менен дос болушубуз абзел. Кантенди тазалыкты сактайбыз? Кантенди ден соолук үчүн кам көрөбүз балдар? Карагылачы. Бул эмне? Туура айтасыңар балдар. Бул суу. Ушул сууну бул микроскоптун жардамы менен көрө турган болсок балдар, биздин көзүбүзгө көрүнбөгөн момундай болгон микробторду көрүүгө болот экен. Ошондуктан балдар дайыма сууну кайнатып ичүү керек. Эгер биз сууну кайнатып ичсек, жашылча жемиштерди жууп жесек балдар, андан кийин үй жаныбарлары ит, мышык менен ойногондон соң колубузду жуусак, ошондо гана биз өздүк гигиенаны сактаган болот экенбиз балдар. Ошол микробтордун кетүүсү үчүн сөзсүз түрдө самын менен кол жуугула. Тазалыкты сактасак балдар, боор ооруларынан, сарык оорусунан жана ошондой эле ичкелде ооруларынан алыс болот экенбиз. Тазалыкты сактап, дайыма сак аман болгула, саламатта калгыла.